Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, достор, ассаламу алейкум, урматтуу Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү. Бүгүн арадан 1,5 күн өтпөй биз Замандын жанына келдик, достор. Бүгүнкү биздин жаңы чыгарылышта, жапжаңы чыгарылыш баштоонун алдында турабыз, достор. Кечээки тартылган боюнча дагы сурайбыз азыр. Бул жаңы аттын азыр маалыматын айтабыз сиздерге, чогуу билели, ат боюнча сурайлы. Анда кеттик, туугандар. Ассаламу алейкум, Заман, кандай, жакшыбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Жүрөбүз, кудайга шүгүр. Өзүң? Шүгүрчүлүк. Иштер болуп атабы? Баары жакшыбы? Аллага шүгүр. Арадан 1,5-2 күн өтпөй кайрадан сенин жаныңа келип калдым. Суроолор боюнча, ака. Суроолор боюнча аттар чыгып атат. Кечээки арча тору. Арча тор, ака, чыкты кетти. Чыкты эле, кетип калды. Биринчи звонок алып кетти. Өзүбүзгө кеттиби же чет? Өзүбүзгө кетти, ака. Төө моюнга кетти. Төө моюн жака, Араван районуна. Кайра эле бүгүн арча торунун экинчиси келип калдыбы? Экиси. Арча тору эки. Бул ат боюнча маалымат бер, Заман, эми а. Жашы 7 жаш, ака. 7 7 жаш. жаш. Үч асы болуп атат. Алтыдан жетиге өттү. Төрт асы болот экен, а, төрт Төрт асы. асы болуп атат. Бою 1,60тан жогору. 1,60тан жогору. Каяктан келген ат өзү? Ушу атыраптан эле келди бизгечи. Ушул тараптан эле. Ош тараптан келди. Кара байырбы же кандай? Кара байыр аргын, ака. Аргын, а? Точно кара байыр десек. Мындай тазасынан эмес, бирок кара байырдын аргынынан болушу мүмкүн. Күлүктүүбү, күлүк бекен? Совсем. Өтө. Өтө күлүк. Чапчана. Эхе. Акыйкат. Мына, достор, күлүктүгү күлүк. Бул аттын азыр дагы бир чаап көрөлү. Чапканга аябай мындай ыңгайлуу погода болуп атат. Себеби күндү караңыздар. Эч кандай атка кыйынчылык деле жаратпайт, ысыбайт дегендей. Эгасы улак ашкандан кийин ат жетпешине гарантия. Улак ашкандан кийин Любой атын жетпейт буга дейт. Ошондо улагы бар бекен аттын, а? Улагы чалынып жүргөн дейт. Бирок чоң жыйында эмес, өзүбүздүн айылда улакка бербейт. Чоң жыйындарга эмес. Айылдагы улактарга, теке улактарга. Аксакал киши экен. Улан адам эмеспиз деди. Өзүнүн айылда улакка чыгып чабылат ат деди. Аттын улагына мен өзүм эми гарантия берейин деди. Кааласаң, бирок атты алам десең, чалып көр, ала бер бар деди. Аксакал киши экен. Кыскасы, улак ашкандан кийин жетпейт. Улагы бар. Улагы бар. Улагы бар. Кууган атка жете турган ат экен, а? Дагы бир чапчы. Мына, достор, ордунан кеткенин караңыздар. Жанагы арабтын аттарына окшоп, аттап аттап жүгүрөт экен башында. Разгон алгандачы. Да, мына ит дагы буга атаандашып жүгүрүп атат. Эми, Заман, ден соолугу кандай экен аттын? Ден соолугуна жооп, ака. Ден соолугуна жооп. Ат арык, ака, жал жок. Ат арыгыраак экен, а? Ат өтө тез экен. Бая эки жака бурч. Оңго, солго. Охо. Зардалуу экен, а? Өтө тез экен. Өтө тез. Зардасы жакшы экен. Бастырып кое бер. Путу колу таза. Жок, ака, путу колу. Ден Путу колу жок. Мына, достор, аттын туяктарын бир жакындан көрсөтүп коеюн. Бери араак бастыргын. Мына аттын туяктарын караңыздар, туугандар. Жүгүрүш элик элик экен. Жүгүрүш ээлик экен, а? Өтө атып таштайт экен. Жана арабтын аттарына окшоп таштайт экен да кадамдычы. Эми баасын айт, Заман. Баасын 230 коебуз. Арча тору болду бул дагы. 230. 230 миң сом. Кечээки 2 күн Чектен сәл чоңураак. Чоңураак да экен, а, аз маз. Мына, достор, 230 миң сом. Ушул ат коюлду. Замандын аты, туугандар. Андыктан, достор, алдыдагы номерге чалып сүйлөшө бересиздер, эгерде ат жаап калган болсо. Ат сиздин купулуңузга толгон болсо, номерге чалып байланыша бериңиздер. 230 миң сом. Доллар менен дагы жазып өтөбүз, туугандар. Ошентип бүгүнкү биздин жапжаңы чыгарылышыбыз Замандын атын тартып көргөзүү менен соңуна чыгып баратат. Сиздер менен Муз ТВ каналы болду. Менин атым Замир. Саламатта калыңыздар. Көрүшкөнгө чейин, туугандар.